Тийиштүү комитеттин корутундусун окуу үчүн сөз Асылбаева Гүлшат Кадыровнада. Жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019-жылдын 11, так, 1-августундагы эки, үч, нет, 395-токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына банкроттук жол жоболорун бизнес жүргүзүү эл аралык рейтингиндеги төлөө жөндөм Комитет төмөнкүдөй корутундуга келет. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019-жылдын 11-июндагы көңүл бурганыңыздарга рахмат.